Саламатсыздар бул урматтуу мекендештер. Жогорку кеңеште бүтүн Кыргызстан фракциясынын лидери алмашты. Адахан Мадумаров бүтүн Кыргызстан фракциясынын лидерлигин бошотуп берди. Бул тууралуу Жогорку кеңештин жыйынында депутат Гуля Кожокулова билдирди. Маалыматка ылайык, Мадумаров соттук териштирүүгө байланыштуу фракция жетекчилигинен кетүү боюнча арыз жазган. Фракциянын жаңы лидери болуп депутат Исхак Масалиев, орун басарлыгына эл өкүлү Эмил Токтошов шайланды. Эске салсак, Гуля Кожокулова фракциянын лидеринин орун басары болуп келген. Буга чейин Адахан Мадумаров мандатынан ажыратылган. Ага 1-май район сотунун 2024 жылдын 26 мартындагы өкүмү негиз болгон. БШКнын укуктук камсыздоо бөлүмүнүн башчысы Мырзабек Талайбеков Адахан Мадумаров жыйынга чакырылганын, бирок келе албасын айтканын билдирди. Буга чейин 1-май райондук соту Мадумаровду кылмыш жаза кодексинин 209 жана 238 беренелери боюнча күнөлүү деп таап, бирок иштин мөөнөтү эскирип кеткенине байланыштуу жазадан бошоткон. Ошол эле учурда саясатчы өкүм күчүнө киргенге чейин камакта калтырылып, 25 апрелде абактан бошотулган. Депутат соттун өкүмүнө даттанарын билдирген. Мадумаров былтыр сентябрда кармалган, анда эл өкүлү мамлекеттик чыңкынчылыкка айыпталган болчу. Анткени менен чоо жайы ачыкталбай келет. Бирок өзүнүн айтымында анын кармалышы Кыргыз-Тажик чек арасындагы талаштуу 4 көчө тилкесине байланыштуу. 2009 жылы Мадумаров Коопсуздук кеңештин катчысы болуп турганда Кыргызстан аталган жерди тажик тараптан 49 жылга ижарага алуусу каралган протоколго кол койгону айтылып келет. Кыргызстан бул документти тааныган эмес.